Сөз эфирде кабар маалымат программасынын кечки топтому, аны мен Айжамал Олжобайкызы алып барам, саламатсыздарбы. Алгач негизги окуялардан кыскача. Климаттын өзгөрүшү дүйнө лидерлеринин тынчын алды. Кыргызстан мөңгүлөрдү кантип сактап калат? Сузактагы мектепти курган Юг спецавтоматика жоопкерчилиги чектелген компаниясынын директору УКМКнын кызматкерине пара берип жатып кармалды. Коомчулук жаңыча тандоого кадам таштай алабы? Элдер эл өкүлдөрүн кантип тандайт? Чынчыл, жебеген, ак ниет, эл үчүн кызмат кылган. Жаратылышка тиш салган жарандар, сары чилек коругундагы бугуну аткандар аныкталды. Ату же жок кылган жарандарга 1 миллион сом айып пул каралган. Сузактын Тала Булак айылындагы Матеев атындагы номер 76 орто мектебинин курулуш монтаждоо иштеринин көлөмүнүн баасы жогорулатылганы аныкталды. Бул тууралуу УКМКдан билдирди. Алдын ала маалымат боюнча мамлекетке 4 миллион 912 888 сом зыян келтирилген. Жалал Абад облусунда капиталдык курулуш дирекциясынын жооптуу кызматкерлери подрядчы уюм менен номер 76 орто мектептин курулуш монтаждоо иштеринин көлөмүнүн баасын жогорулатуу боюнча өз ара сүйлөшүп алышы мүмкүн болгон факты аныкталды. Мектепти курган Юг спецавтоматика жоопкерчилиги чектелген компаниясынын директору УКМКнын кызматкерине маселени оң жагына чечүү үчүн 2000 доллар өлчөмүндө пара берип жаткан жеринен кармалды деп айтылат маалыматта. 2 ноябрда Жазы кодексинин 326 беренесинин 2 бөлүмү боюнча кылмышка шектүү делип, Жазык процесстик кодексинин 98 беренесине ылайык Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Азыркы учурда тиешелүү тергөө амалдары жүрүүдө. Мектепти куруудагы кымырылган каражаттар тууралуу буга чейин 7 канал жеринде материал жасап көрүүчүлөргө сунуштаган болчу. Анда мектеп жаңылыгына карабай отурумдук оңдоп түзөө иштерине муктаж экенин айтышкан. Дубалдарда да майда жаракалары пайда болуп, жаан-чачында чатырдан да суу тамып, мындагыларды жүдөтүүдө. Ал эми курулуш компаниянын жетекчиси курулуштагы кемчиликтерди далилдөө кыйынга турат. Анткени жасаган иштеринин баары экспертизадан өткөндүгүн билдирген. Анан спорт залдын аркасы көчүп түшүп кетти да, аларга сетка коюп, кайрадан шыбашты. Анан кабинеттердин ичинде канчамча жаракалардын бардыгын шубап, маскировкалап кетишти. Андан кийинки жылы дагы, 20 жылы дагы майда жаракалар чыгып үстүнөн канчамча жер суу өтүп баштады. Ал эми сапатсыз деп далилдеш кыйыныраак болот, себеби ошол убактарда ар бир нерседе өтүп атканда бул нерсе экспертизадан өтүп турганда. Бирок ошол мал боюнча кагаздарыбыз дагы бар. Ошол өткөрүп тургандар ортосунда дагы жеңи ичинен сүйлөшүү болгон деген дагы сөздөр болуп атпайбы эми? Жеңи ичинен эми ким менен сүйлөшөсүң? Сүйлөшө турган негиз жок да өзү. Ош шаарындагы Барпы мектебинде жайгашкан номер 53-16 шайлоо участкасынын төрайымы менен катчысы кысымга кабылды деген иш тергөөдөн кыскартылды. Бул тууралуу Ош шаардык ички иштер башкармалыктан билдирди. Шаардык милициядан маалыматында тергөө кызматкерлери мугалимдердин ишинен эч кандай мыйзамсыз аракеттерди тапкан эмес. Укук коргоо органдарына кайрылган окутуучулар да тосмо арыз жазып беришкен. Мындан улам 26 октябрда териштирүү иштери токтотулган. Буга чейин Ош аймак Актык шайлоо комиссиясынын төрагасы Бакыт Алматов шаардагы мекеме ишканалардын укук коргоо органдарынын өкүлдөрү менен өткөн жыйында эреже бузууларга байланышкан даттанулар түшүп жатканын айткан. Ал Барпы мектебинде жайгашкан номер 53-16 шайлоо участкасынын төрайымы менен катчысы аталган мектепте мугалим болуп иштей турганын, алар мектеп директору кысым көрсөтүп жатканын айтышканын билдирген. Ош шаардык ички иштер башкармалыгы шайлоого байланыштуу 4 кайрылуу келген.
Борбордук шайлоо комиссиясына мыйзам бузуулар тууралуу 20-дан ашык арыз даттануу келип түштү. Арасында үгүт эрежесин бузуу, административдик ресурс колдонуу сыяктуу кайрылуулар бар. Бирок талапкерлердин кол коюлган жарылыкка карабай, өздөрүнүн камын ойлоп эрежени туура так сактабагандыгы коомчулукта терс көз караштарды жаратууда. Борбордук шайлоо комиссиясына 30 даттануу келип түшкөн, арасында талапкер болуп бара жаткан жогорку кеңештин депутаттарына да арыздар бар. Муну менен бирге бул убакытка чейин спикер Талант Мамытовду мыйзамсыз аракети үчүн каттоодон четтеткен. Бирок Мамытов соттон утуп чыккан болчу. Ал эми БШКнын арызын жогорку сот артка кайтарган. Бүгүнкү күндө да кайрадан БШК Талант Мамытовду тизмеден алып салуу боюнча жогорку сотко өтүнүч жиберген. Конституциялык укугу бар, сотко кайрылган, биздин чечимди жокко чыгаруу боюнча. Бишкек административдик соту биздин чечимди жокко чыгарган. Биз ал чечимге макул болбой, жогорку сотко доо арыз бергенбиз, кассациялык арыз бергенбиз, борбордук шайлоо комиссиясы. Кайра апелляциялык арызды бердик, кассациялык арызды бердик, апелляция эмес, кассациялык арызды бердик. Анан эми жогорку кеңеш, жогорку сот карап чыгат. Качан карайт эми ал өзлөрүчү. Борбордук шайлоо комиссиясы 1-ноябрдагы отурумунда Бишкек эркин экономикалык аймагынын башчысы Кудрет Тайчабаровко карындашын өзүнүн баракчасына жарыялагандыгы үчүн чара көрүүнү суранып, министрлер кабинетине кайрылган. Ал арада улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети социал-демократтар партиясынан депутаттыкка талапкер Замирбек Тургунбаевди жоопкерчиликке тартуу макулдугун БШКдан сурашкан. 2,5 миңдей адам иштейт экен ал сез Бишкекте. Түздөн түз тикелей генералдык дирекция деп коет экен, анысында 420 киши иштейт экен, түздөн түз башы экен. Анан биз муну эсептедик, таптык. Бул адам өзүнүн кызматтык абалынан мисалы маалымат берип атат, менин бир тууганым чыгып атат шайлоого депчи. Мындай мисалы айтпай койсо мүмкүн билишпейт эле туурабы, анын чыгып атканын бир тууган. Экинчиси ошо парламенттен көрөйүн деген ниетин айтып атат да. Анан ал болсо бир ошол кол алдында иштеген кызматтагыларга, адамдарга бир көрсөтмө берүүдөй сезилди. Ал эми Талант Мамытовдун борбордук шайлоо комиссиясына каршы чыкканынан тарта мыйзамды сыйласа болмок деген пикирлер арбын. Мыйзам чыгаруу органынын жетекчиси өзү баш болуп, эрежени так аткарыш керек болчу деген сөздөр да жок эмес. Мамытов эле эмес, бардык талапкерлер президент шайлоо тууралуу кол койгон жарлыкты туура так аткарышса болмок дешет. Биз административдик ресурс колдонбойт деп президентте айтып. Мисалы Талант Мамытов болгондо бул кандай? Административдик мыйзам бузулуп атпайбы? Ошол административдик ресурс колдонуп калып атпайбы? Ошон үчүн борбор шайлоо комиссия туура айтып атат. Мисалы эми сот менен жана айтып атпаймы, оюндар болуп атат, буга барбаш керек эле. Ошон үчүн мындай элибиз таза маданияттуу жашасак, анда ушул саясатчылар жоопкерчилигин мойнуна алып эле качпай коюш керек болчу. Элдик толкундолорго алып келген шайлоодон кийин эле өлкөдө 3 ирет шайлоо болуп өттү. Мындан улам кайталанмаш шайлоо коомчулукту жадатты көрүнөт, айрымдары шайлоого баргысы келбегенин айтышууда. Ошентсе да Кыргызстандын өнүгүшүнө салым кошкон, коррупциядан арылууну көздөгөн таза талапкерлердин келишин каалашат. Эмне жок, катышпайм. Эсебинде катышпайм мен. Свои принципы есть. Менин каалаганым только таза шайлоо и татыктуу кандидатты шайлайм. Таза шайлоо болот деп ойлоп атам, ишенем. Анан негизи талапкерлерден жаңы талапкерлер, жаштар келсе жакшы болот эле көпчүлүгү. Мурункуларды көрбөдүкпү кандай иштегенин? Анан эл деле билет да. Чынчыл, таза, коррупционер эмес, люстрация керек. Ошондой политиктер Кыргызстан келечегин көтөрө алат. Элим, жерим деп күйгөн адам болсо шайлайт эле. Бизге дагы Кыргызстанды өнүктүргөн жаштарга орун берген. 28-ноябрда боло турган парламенттик шайлоо аралаш системада өтөт. Жаңы шайлоо мыйзамына ылайык, парламентте 90 депутат болуп, алардын 54 партиялык тизме менен 36 бир мандаттуу округдан келет. Шайлоого 21 партия катышары белгилүү болгон. Бир мандаттуу округдардан жалпы 321 талапкер каттоодон өткөн. Анткен менен бүгүнкү күнгө карата 306 талапкер калды. Нуржан Султанбекова, Темир Жизбасханов, 7-канал, Бишкек.
Алдыдагы парламенттик шайлоодо система өзгөрүп, жаңыча тандоо мүмкүнчүлүгү жаралган. Өлкө башчысы эл жогорку кеңеште люстрациядан өтүп алса болорун айтууда. Бирок элдин туура тандоо жоопкерчилиги канчалык жогорулаганы белгисиз. Калк мурдагыдай биздин колун, биздин уул түшүнүктөрүнөн арылып, ошондой эле доош үчүн сунулган парадан баш тартуусу керек. Алгач бир мандаттуу округдан аттанган бир депутаттын участкасына башпактык. Аттанган талапкер буга чейин айылдын көчөлөрүн асфальтталышына, түнкү жарыктандыруулардын орнотулушуна, жумуш менен камсыздоого салымын кошкон. Жергиликтүүлөр дал ушул иштерине карай тандоо жасап жатышканын ачык эле айтышты. Баарыбир жардам бергенге кайтарыш керек да. Туруп ответ. Ответ катары сиздер аларга добуш берип атасыздар. Берип атабыз. Ушинтип өгүтүп атабыз. Мындай программасына же болбосо мыйзам жазгандарына карабайсыздарбы? Жок. Билим деңгээлине. Билим деңгээли жакшы эле булардык. Укумуш. Мына канча жолдорубуз асфальт болду, эмесе чаң жутуп турган жолдор эле. Канча мына жолдорубуз жарык болду. Бардыгын ушул балдарыбыз кылып атат да. Ошол үчүн добуш бересиздерби аларга? Жок, алар үчүн эмес. Элге жардам берип атат. Эл кызматында жүргөн балдарды шайлоо анан кимди шайлоп беребиз? Анан ошо сыртта туруп алып эле мен мынаны бүтүрүп беребиз деген дептардын канчаларын көрдүк. Кадам басып келген жокко бирөөсү дагы. Жердешчилик болуп калдыбы? Эй, боло берет. Өзүмдү шайлайын деп турам деп шайлайбыз дем. Себеби? Үлкөн болот да, жакын жээним болот. Андан соң парчалык тизме менен бараткан депутат талапкердин айылына да башпактык. Ал дагы жогоруда айтылгандай демөөрчүлүк иштери менен кадыр топтогондордон. Мындагы тургундардагы өзүбүздүн кулун, биздин аймактан да депутат чыгыш керек деген мааниде жооп узатышты. Бишкекке барып учетто тура албаганда барып ичинен колго алыш кылып учетко турузуп жардам берген. Эми ушул жардам берген үчүн эле добуш берген туурабы? Кээ бирлер барып алып 6 жылдан бери отуруп келип жатып атат. Эле эчинсе кылбай эле. Ого караганда бул жүз эсе жакшы да. Мисалы биздин кулун чыкса, түштүк жактан жардам берет, эми биздин айыл кыла эмес. Ошо областтон жардам бериш керек. Акчалуу талапкерлер аймакка көрсөткөн жардамын айрымдар ачык эле үгүт иштеринде колдонууда. Кыргызстанда шайлоо системасы өзгөрүп, шайлоочуларга жогорку кеңеште люстрация кылуу мүмкүнчүлүгү берилгендиги айтылууда. Ага карабай мурдатан калыптанган биздин кулун, биздин уул түшүнүктөрү жоголо элек. Общий алганда чындыгында туура эмес да ошо. Туура эмес менин эмемчи ошо. Оюңузча туура эмес э? Туура эмес ошо. Онун деле үйүңдө деле немени светиң бузулуп калсаң деп койгондой сөз да эми. Ошондой сөз да чындыгындачы ол свет, суу маселеси ошо давно чечилише турган нерселер да менин оюмчачы. Биздин айылда болсо башка айылда. Эл эмес, эл эмес. Өзүнүн ошо жашап аткан көчөсүн азыр жогорку кеңеште депутат болуп иштейт ушул адам. Ушул адам ушерде. Асфальт кылган жок. Ишенбесеңер барып көрсөңөр болот. Эми депутаттын иши көчөнү асфальт кылыш эмес да. Эми көчөнү асфальт кылыш эмес, элдин элдикин кылып беришке акылуубу? Кылып берсе болобу элдикин? Эл үчүн. Өзүнүн көчөсүн кылбагандан кийин элдикин кылат деп ишенесиңби сен? Бийлик таза шайлоо өткөрүүнү убадалап административдик ресурс колдонууга катуу тыюу салууда. Ал эми акча ресурсун пайдаланып добуш сатып алгандар жоопко тартыларын көзөмөл органдары айтышууда. Мында карапайым элдер да жоопкерчилик сезип, добуш үчүн сунулган парадан баш тартуусу абзел. Шайлоочуга жоопкерчилик жүктөлгөн, бирок ал добуш сатып алып атканда жана факты менен кармалгандарга бар. Жанагы шагылды төктүрүп алып ошол эмеге добуш бергендерине эми жалпы элге андай баарына жаза колдонуш кыйын болуп калат да. Конкретно факты менен кармалгандарга бар, статьясы бар. Сен биздин айылга эмне кылып койдуң эле? Сен көпүрө салып бердиңби? Жол салып бердиңби? Мечит куруп бердиңби? Трансформатор орнотуп бердиңби? Сен ушу бизге келип туруп ар бир айт күндөрүндө башка күндөрдө келип туруп ушундай бир тамак аш берип койдуңбу дегендей дооматтарды артып аткан шайлоочулар дагы жок эмес. Жолду бул мамлекет курат, көпүрөнү мамлекет куруп берет.
Башка курулуштардын бардыгы бул мамлекеттин бюджетинен курулат. Ал эми депутат бул мыйзам жазууга барат. Мыкты мыйзам болсо, ал мыкты мыйзам өлкөнү өнүгүүгө шарттайт. Кыргызстанда 28 ноябрда аралаш система менен парламенттик шайлоо өтөт. Жаңы шайлоо мыйзамына ылайык парламентте 90 депутат болуп, алардын 54-ү партиялык тизме менен 36-сы бир мандаттуу округдан келет. Шайлоочулар партиялык тизмеден бир талапкерди тандап, добуш бере алат. Роза Ахматжан кызы, Бекмамат Султанов, 7-чи канал, Ош. Депутат болууну самагандардын көпчүлүгү мурдагы бийликте отургандар. Алар кайра эле каражат жумшап, добуш сатып алуу амалын көрбөйт деп кепилдик берилбейт. Ушул учурда эл дагы жоопкерчиликти сезип, добушун сатпоо керек. Кезегинде убадага ишенип шайланып алган соң, дайынсыз кеткен эл өкүлүнөн эл дагы түңүлгөн. Шайлоого карата элдин оюн сунуштайбыз. Эми бийлик тарабынан, президент тарабынан аялгандай эле катуу эскертүүлөр болуп атат. Даже президенттин жарлыгы да чыкты. Эми эл ошого туура баа берип туруп, эл өзү туура кадамга барыш керек да. Себеби келечек ошол элдин өзүнүн колунда турат. Чынчыл, жебеген, ак ниет, эл үчүн кызмат кылган кандидаттарды каалайбыз. Элдин баары ушуну каалайт. Ар кимдин өзүнүн мындай карап, көрүп жүргөн кандидаттары бар, ар ким ушуну шайлайт. Билебиз ким кандай иштеген. Эми элдин эмнеси керек эле, уже бүттү. Жанагы 2000-ден добуш алгандар баардык результатын көрүштү, жыйынтыгын көрүштү. Эми азыр эч кандай Кыргызстанда жылыш жок. Эми мен деле ойлойм, алар деле уже азыр ошол сатып алган добушту сатып алган элдер деле ойгонуп, азыр баары эле аң сезимдүү болуп эми кайталабаса керек. Эми бир ашыккан чын дилибизден эле шайлайбыз, анан билбейм, нар жактан бурмаланып кетеби, кандай болот билбейм эми. Биз өзүбүздүн оюбуздагы депутатты шайлайбыз деп аракет кылып атабыз эми. Жок, добуш сатпайбыз эми. Эми буга чейин сатылып келген, эми кандай ким берсе эле албай койсун эми. Ошо эми албайбыз. Аны Кудай кааласа чын өтөт. Добушту чын жүрөктөн шайлайбыз. Аларга мен вообще эме кылбайм, добуш да бербейм. И башкаларды дагы чакырмакмын. Аларга кереги жок. Алар эми ошондой жолдо тарбияланып, аларды оңдош кыйын болуп калды уже. Алар ал жолдон чыга албайт. Мисалы мындай кылабыз, мүтөбүз деп жанагы мисалы бир эле эмен айылдын ичине жана эме коюп атышат, ошолордун деле кээбир асфальт кылабыз дейт, кылабыз деп чечишет башында, анан аягына чыгышпайт. Ошон үчүн мындай эмеде мен тескери эле оюм бар. Мен ошону карап туруп татыктуусун эле шайлайм дейм да. Ушунчалык иштерди кылды, өзүнүн пайдасы үчүн кылды, анан эмнеге кайта ону шайлоого коюп атат. Койбосун, ондойлорду алы жетсе жок кылыш керек. Бизди деген бир менмин деген кыргыздын жигити чыгар. Телевизордон көрүп алып, мына алар дагы эмне кылып алды деп эле баягы сүйлөнүп калдым да. Ушундай неме болуп калдым, ичимен элечи. Эми баягы бала чаканын алдына деле эчтеке дей албайсың да. Ошентип эле калдым. Эски адамдар келип калыптыр, биз аларды 40 жыл окшуда жашап атам. Билебиз да, тааныйбыз да. Урматтуу телекөрүүчүлөр, алдыда өтүүчү парламенттик шайлоодо таза өткөрүү талабын колго алып, эгерде укук бузуулар, мыйзамсыз добуш сатып алуу аракеттерин байкасаңыз, биздин төмөндөгү адрестер боюнча кайрылсаңыздар болот. 7-чи каналдын кабарчылары жеринде чагылдыруу аракетин көрүшөт. Татыктуу талапкерди гана тандоону колго алыңыз. Кыргызстан көмүрдөн баш тартып, гидроэнергетикага басым жасайт. Мындай пикирин өлкө башчысы Садыр Жапаров Глазго шаарында өтүп жаткан климаттын өзгөрүшүнө арналган саммитте билдирди. Дүйнө лидерлери чогулган саммитте 2030 жылга карата жер шаарындагы токойлорду кыйганды токтотуп, мүмкүн болушунча кайра калыбына келтирүү убадасы айтылды. Борбор Азиядагы тоолуу өлкө Кыргызстанда климаттык өзгөрүүлөр кандай жана президент айткан маселелер ишке ашабы? Кабарчыбыз кызыгып көргөн. Шотландиянын Глазго шаарында өтүп жаткан климаттын өзгөрүшүнө арналган саммиттин экинчи күнүндө кыргыз президенти Садыр Жапаров сөз сүйлөдү. Жапаров климаттын өзгөрүүсү өлкөнүн табиятына жана калкына терс кесепетин тийгизип жатканын айтып, Кыргызстан Париж келишиминин максаттарын актай турганын белгиледи. 2050 жылга чейин Кыргызстан өнүгүүнүн жашыл платформасында көмүртексиз жетишүүгө аракет кылабыз. Биз табиятка зыян келтирбестен,
өнөр жай тармагын жана турак жай коммуналдык секторун көмүртектик энергия булактарынан биринчи кезекте көмүр жана мазутту колдонуудан арылтып, аны электр энергиясына толук өткөрүү үчүн кичи жана орто гидроэлектр станцияларын куруу боюнча долбоорлорду ишке ашырууну баштадык. Бүгүнкү күндө онго чукул кичи жана орто гидроэлектр станциялары курулуп жатат. Айрымдары жакында эле ишке берилди, жарым жартылайы келе жаткан жылдын акырына барып ишке киргизилет. Париж келишиминин духуна ылайык, мен өнүккөн өлкөлөрдүн инвесторлорун гидроэнергетикалык тармакта, анын ичинде мамлекеттик жеке өнөктөштүк принциптеринин негизинде өз ара пайдалуу кызматташууга чакырам. Изилдөөлөргө ылайык, соңку 70 жылда Кыргызстандагы мөңгүлөрдүн аянты 16% чейин азайганын илимпоздор белгилешет. 2100 жылга барып майда мөңгүлөр толугу менен эрип, ак кар көк муздун аянты 50% чейин кыскарышы мүмкүн. Саммиттин алкагында токойлордун жок болуп баратышын токтотуу милдеттери камтылган документке кол коюлду. Бул Кыргызстанда дагы экологиялык курч маселелердин бири. Адистер соңку учурда токой аянттары кыскарып, жайыт жерлер деградацияга учурап жатканын айтышат. Элде мал көбөйгөн сайын жер кыртышынын сапатын начарлап, бузулуп барат, дейт адистер. Негизги экологияга таасир берүүчү факторлор болуп, антропогендик факторлор, биотикалык факторлор таасирин берип атат. Ошолордун негизинде токойлордо өтө чоң өзгөрүүлөр башка айтканда токойлордун жок болуп кетүү коркунучтары туулуп атат. Айрым бир дарактардын такыр эле жок болуп кетишине алып келип атат. Мисалы үчүн бизде азыр акыркы мынау кызыл китепке кирген Рябина Персидская деген бар. Мына ушул глобальный мындай мааниге ээ болуп атат. Азыр токойдо жок болуп кетет. Климаттын өзгөрүшүнө ыңгайлашуу үчүн Кыргызстанга 3 миллиард АКШ доллары керек. Бул багытта Жапаров саммит учурунда айтты. Ошондой эле президент Facebook'тун кеңсесинде түз эфир аркылуу кайрылуу жасады. Ушул жылдын 21 сентябрында Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын 76 сессиясында видео кайрылуу жасадым. Ошол жерде тоолуу өлкөлөрдүн достору тобунун атынан 2022 жылды кайрадан эл аралык тоолор жылы деп жарыялоону, тоолуу аймактарды туруктуу өнүктүрүү боюнча 5 жылдык программаны бекитүүнү сунуштадым. Ал эми 2027 жылы Бишкек +25 глобалдык саммитин Бишкекте уюштуруу демилгесин көтөрдүм. Мөңгүлөрүбүз ээрип, дарыялар жана тоолор экосистемасынын биологиялык ар түрдүүлүгү жоголуу коркунучуна кептелген шартта өзүбүз жалгыз туруштук бере албайбыз. Дүйнө коомчулугунун көмөгү керек. Мен саммитте биз сыяктуу өнүгүп келе жаткан өлкөлөр үчүн өз алдынча максаттуу каржылоонун каралышын сунуштадым. Климаттын өзгөрүшүнө арналган эл аралык саммит 1 ноябрда башталган. Ага катышуу үчүн 120 ашуун мамлекеттин башчылары жана жогорку жетекчилер Британияга келген. Садыр Жапаров саммитке Борбор Азиядан барган жалгыз лидер. Ал Канаданын өкмөт башчысы, Индиянын премьер-министри баштаган бир нече дүйнө лидерлери жана эл аралык каржылык уюмдардын жетекчилери менен жолукту. Садыр Жапаров донор уюмдардын башчыларын Кыргызстандын климатын жакшыртууга багытталган долбоорлорду, анын ичинде чакан гестерди курууда кызматташууга чакырды. Биздин мөңгүлөрүбүз жалаң гана Кыргызстанга эмес, мына биздин кошуна өлкөлөрүбүзгө да абдан маанилүү. Ошон үчүн ушул багыттарды президент айтканы Глазгодон абдан туура болду. Себеби Глазгодон азыр ушул бай өлкөлөр бир чоң фонд түзүшкөн, жашыл климатикалык фонд. Ал фондто азыр 80 миллиард долларын тегерегинде акча топтолгон. Биз да ошол фондко кайрылып, ошол жактан каражат сурап, бул кредит эмес, бул грант түрүндө бизге окшогон өнүгүп аткан өлкөлөр өзүнүн экономикасын жашыл экономикасына бурабыз деген ниеттер менен кайрылып, ошол фондтон жардам алсак болот. Борбор Азия чөлкөмүндө мөңгүлөрдүн 45% Кыргызстанга туура келет. Ошондуктан Кыргызстан коңшу өлкөлөргө караганда суу бөлүштүрүүдө артыкчылыкка ээ.
Быйыл кургакчылык мезгил климаттын өзгөрүшү өлкөдө да байкалды. Кыргызстан 2030 жылга чейинки улуттук аныкталган саясаттын алкагында климаттын өзгөрүүсүн басаңдатуу боюнча глобалдык өнөктүккө жоопкерчиликтүү жана ар тараптуу катышууну улантары белгиленет. Руслан Калматов, Шазат Эгембердиев, 7-чи канал. Кыргызстандын облус шаарларында электр жарыгы ашыкча колдонулуп, коюлган лимиттен ашып кетти. Ашыкча лимит учурда 767 миллион киловатт-саатты түзүп жатат. Бул тууралуу бүгүн 3 ноябрдагы маалымат жыйынында улуттук энергохолдинг ишканасынын жетекчиси Таалайбек Байгазиев билдирди. Электр жарыгын үнөмдүп колдонсок, кыштан чыгып кетебиз. Маалы менен өчүрүү болбойт. 1 ноябрга чейин пландалган оңдоп түзөө иштери толук аяктады. Эми өчүрүүлөр болбойт. Айрым жерлерде гана авариялык өчүрүүлөр болушу мүмкүн деди. Былтыркыга караганда быйыл 2-3 миллион киловатт-саатка көп электр энергиясы коротулуп жатат. Министрлер кабинети күз-кыш мезгилине даярдык критикалык чекте экенин моюнга алууда. Сары Челек коругунан мыйзамсыз бугуну 5 жаран аткан. Баштапкы маалыматта алардын жанынан курал да табылган эмес. Адистердин 7-чи каналга берген маалыматы боюнча, бүгүн аларга тиешелүү болгон 2 мылтык табылды. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Сейрек кездешкен жаныбарларды жок кылгандарды кандай жаза күтөт? Кабарчыбыз Бүбүсара Орозалиева айтып берет. Күндө эле шакта жүрдү айтасың сен, а? Тура ушу кылганын. Мына бүгүн 2021 7 биз кап караңгы жарык кылып кичине кылып жагып отурганбыз. Аксынын Сары Челек биосфералык коргоонунда мыйзамсыз оор кылмыш катталды. Анда сейрек кездешкен бугуну атып, жиликтеп жаткан 5 киши кармалды. Союлган марал 5 жашта болгон. Адистердин айтымында мыйзамсыз кадамга баргандарды билбей жасашкан дегенге болбойт. Анткени алардын жаштары да чоң, мыйзамдан кабардар эле жарандар дешет. Эми жанагында билбестигин койуптум. Дегенге болбойт, үй бүлөлүү жаш балдар эмес да, үй бүлөлүү балдар атайлап атышкан, ошону билиптүү. Ал кызыл китепке турганын билишет, түшүнгөн билген эле балдар жасаганда. Учурда бул иш боюнча комиссия түзүлүп, жеринде иш алып барууда. Ал эми кармалган жарандар Сары Челек коругунун ичиндеги Аркыт айылынын тургундары. Коруктун жетекчилиги мындагыларга тынымсыз түшүндүрүү иштери жүрөрүн айтат. Буга чейинде тургундар тарабынан жеңил катачылыктар болуп турган, бирок бул сыяктуу мыйзам бузуучулук орун алган эмес. Түшүндүрүү иштери постоянно жүрөт, бирок баягы эл болгондон кийин эмне болот да, права нарушения. Мыйзам бузуулар фактылары болуп турчу эле. Мындай чоң эмес. Эми там бир даракты кыйып коюп, уже бизде ар бир ээгерлер өзүнүн доходунда жүрүшөт да, талаада кайтарышып. Ооба. Ошолордон сигнал түшкөн. Ушундай балдар кармалды, браконьерство фактысы катталды. Эртеңен эле биздерди оперативный группа түзүп эле түзүп кеткенбиз. Болгон ордуна барганбыз да. Ассалам. Тинтүүдө ок атуучу курал табылган эмес болчу. Баштапкы маалыматта да алар 4 жаран экени айтылган. Бирок бүгүн текшерүүдө алар 5 жаран болуп чыкты. Жана кармалгандарга тиешелүү 2 мылтык табылды. Ал экспертизага өткөрүлгөнү айтылат. Бугуну аткан жарандарга мыйзам боюнча 2 миллион сомдоо коюлат. Бул иш учурда милициянын Аксы райондук бөлүмүнө жаныбарларды жок кылуу беренеси менен катталды. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Үстүбүздөгү жылдын апрель айында да Базыр Коргон районунун Кызыл Үңкүр токой чарбасынан жергиликтүү тургун бир күрөң аюуну өлтүрүп, терисин сумкасына салып көтөрүп келе жаткан жеринен кармалган. Ага карата да 1 миллион сом доо коюлган. Бирок тергөөнүн жүрүшүндө тургун аны атпагандыгы, өлүп калган аюунун терисин сыйрып алгандыгы белгилүү болгон. Бул окуяда кылмыштын курамы аныкталбай, иш өндүрүштөн кыскартылган. Бул окуя Аксы райондук ички иштер бөлүмүнүн кылмыштарын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине Кыргыз Республикасынын жазык кодексинин 293 беренеси жаныбарларды жок кылуу менен катталып сотко чейинки өндүрүш иши ачылган. Кызыл китепке киргизилген жаныбарларды атуу же жок кылган жарандарга 1 миллион сом айып пул каралган жана ошондой эле жаныбарларды жок кылуу бул жазык кодексинде көрсөтүлгөн 180 миң сомдон 220 миң сомго чейинки эң жогорку айып пулу ошондой болуп көрсөтүлгөн.
Мындан 3-4 жыл мурунда Аксынын Авлетим коругунда кызыл китепке кирген күрөң аюуну аткан жаран катталган. Иш сотко өтүп, ага 1 миллион сом төлөп берүүгө чечим чыккан. Ошондон бери ал жаран көрсөтүлгөн сумманы төлөп келе жатканы айтылат. Учурда Сарычелек коругунда каттоого алынган 50 бугу бар. Марал борбор Азияда жоголуп бараткан жаныбарлардын бири. Ал Кыргызстанда кызыл китепке киргизилген. Аны аткандарга 1 миллион сом айып салынат. Эгер ал кайтарылган корукта атылганы аныкталса, айыппул 2 эсе көтөрүлөт. Расмий маалымат боюнча учурда Кыргызстандын аймагында 427 баш бугу марал бар. Алар негизинен Сарычелек жана Нарын коруктары менен Ысык Көл облусун байырлайт. Бүбүсүрө Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-чи канал, Жалал-Абад. Экинчи ноябрда Москвага бараткан 70-ден ашуун учак калың тумандан улам башка аэродромдорго конууга аргасыз болду. Бул тууралуу ТАСС кабарлады. Айрым каттамдары Санкт-Петербург, Рига, Воронеж жана Казан шаарларына багытталды. 30-дан көп учакты Нижний Новгород кабыл алды. Натыйжада жүргүнчүлөргө өз рейстерин сааттап күтүүгө туура келди. Кээ бир жерлерде траптар тартыш болуп, борттогулар суу, тамак жок чыга албай отуруп калганын айтып жатышат. Эл социалдык тармактарга арызданып жаза башташканда гана аларды учактардан кое беришкен. Аэропортко прокуратура өкүлдөрү барышты. Учактардын бир бөлүгү баш калага 3 ноябрда гана учалары маалымдалды. Соңку статистикага таянса, коронавирус менен ооруп, үйдө дарыланып жаткандардын салыштырмалуу түрдө арбагандыгы байкалууда. Ага ылайык, АКШ бийлиги Кыргызстанды COVID-19 илдетин жугузуу коркунучу төмөн мамлекеттердин тизмесине киргизди. Мурда Кыргызстанга келүүгө таптакыр тыюу салынса, эми эмделген соң өлкөгө саякаттоого жол ачылды. 3 ноябрга карата коронавирусту 74 киши жаңы жуктурган аныкталды. Ооруну жуктургандардын көбү Чүй менен Бишкек шаарында, Ош шаарында жаңы учур катталган эмес. Ал эми ооруп жаткан 2 кыргызстандык кайтыш болду. Акыркы күндөрү кооптуу тумоодон кайтыш болгондордун көбү вакцина албагандар экенин дарыгерлер айтышууда. Мындан улам дарыгерлер жарандарды вакцина алууга чакырат. Бүгүнкү күндө 1,756,000 ашуун адам вакцина алды. Анын миллионго чукулуу биринчи дозаны, калганы 2 дозаны сайдырышты. Айтарым, бул вакцинадан баш тартпай, эмди алыңыздар суранабыз. Эмнеге деген кезде, эгерде биз вакцинадан баш тартчу болсок, бул вирус мутацияга кеткенден кийин бир да вакцина жардам бербей калышы мүмкүн. Азыркы учурда чыгып жаткан. Эмдөө алыңыздарды суранабыз. Ушул тапта жашы 18-ден өткөн жарандарга Sinopharm, Pfizer, BioNTech, AstraZeneca, CureVac препараттары акысыз сайылууда. 27 октябрда өлкөгө Pfizer, BioNTech вакцинасы келген. Аталган вакцина балдар арасында 90,7% эффективдүүлүктү көргөзгөнүн дүйнөлүк адистер да билдиришүүдө. Бул Pfizer вакцинасы 2 ирет сайылат. Биринчи дозаны алгандан соң, экинчи дозаны 21 күн же 28 күндөн кийин алсак болот. Pfizer вакцинасынын натыйжалуулугу эми баарыбызга эле маалымдуу, 95% жогорку пайызды берип жатат. Аталган вакцинаны сактоо үчүн Кыргызстанга жакын арада UNICEF эл аралык уюму аркылуу 200 чукул муздаткыч жабдуулары келери күтүлүүдө. Аны сактоо, саюу боюнча дарыгерлер атайын окуудан өтүштү. Бул муздаткыч жабдуусундагы өзгөчөлүгү бар экен. Ошондуктан дагы бизге UNICEF жана бүткүл дүйнөлүк саламат сактоо уюму атайын окууларды өткөрүп берди. Бул окууларда бизде улуттук складтын заведующий деп коебуз, ошолор жана калган медициналык кызматкерлер окуудан өткөрүлүп, эмнеге деген кезде бул Pfizer вакцинасы келип түшкөндөн кийин атайын софтбокстон алып чыгып туруп, муздаткыч жабдуусуна салгандында убакыты бар экен. Ошол убактындагы биз атайын тренинг кылып, улам сайын буну кайра кайталоо жолу менен бир жума бою биз бунун үстүндө иш алып бардык. Дүйнө өлкөлөрүндө да вакцинациялоо иштери жүрүүдө. АКШ'да 5-10 жашка чейинки балдарды COVID-19'ка каршы Pfizer, BioNTech вакцинасы менен эмдөөгө жол ачылды. Шаршембиден тарта америкалык 28 миллиондой бала эмделе алат.
Оруларды көзөмөлдө жана алдын алуу борборунун дүйшөмбүдөгү жаңыланган көрсөтмөсүндө бир катар өлкөлөрдө оору жугузуу коркунучу төмөндөгөнү аныкталды. Буга себеп вакцина алуунун натыйжасы экенин дарыгерлер айтышкан. Жаңыланган тизмеге ылайык 30 мамлекет, анын ичинде Кыргызстан бир кыйла жагымдуу туристтик рейтингке ээ болушту. Айжамал Олжобай кызы, Кыялбек Мурзахматов, 7 канал, Ош. 7 канал телегөрүүчүлөрүнө сунуштаган ар бир материалында маалымат менен бирге көрүүчүнүн дүйнө таанымын кеңейтүүгө өз көчөгүн көңүл бурат. Буга чейин телевидение тармагынын эфир артында кызыктуу жашоосун чагылдырган эфир тасмасын тартып коомчулуктун алкоосуна арзыган. Бул ирет Түркияда жаңыдан тартылып бүткөн Хекимоглу сериалын кыргыз тилине которуп эфирден чыгарууда. Кече Бишкек шаарында атайын бет ачары болуп өттү. Көрүүчүлөр котормонун сапатына кандай баа берет? Кийинки тасмада. Хекимоглу түрк сериалынын кыргыз тилиндеги презентациясына кыргыз кино жылдыздары, кыргыз-түрк достугуна салым кошуп келе жаткан жаш активисттер, массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү чакырылып, тасма жана которма тууралуу кыскача маалымат берилди. Ошондой эле биринчи сериясы көрсөтүлдү. Мен жөн эле кыйналбастан өлгүм келип атат. Адамдын ден соолугу жана оорукананын ичиндеги кайнаган жумушту чагылдырган тасма 157 сериядан турат. Дүйнөгө белгилүү болгон Доктор Хаус тасмасынын негизинде тартылган. Каармандар кыргыз тилинде сүйлөп жаткандай үн коштоо албетте жогорку профессионалдуулук. Көрүүчүлөр дагы үн коштоонун мыкты болгондугун баса белгилешет. Мага жакты себеп дегенде американский сериал бар Доктор Хаус. Ошонун альтернатива экен, бирок именно эмоцияга жакын. Себеп дегенде ал кимого интригалар бар. Ошол сериалда именно бизге жакын эмоциялар жакында. Пациенттин эмоциялары, доктордун эмоциялары. Короче, мощный пьезамер. Эл журту өзгөрүш керек, кишилерди көрүшүбүз керек. Жөнөкөй сериалыбыз көп проблемалар бар да. Кыргыз кино тармагында котормо менен кино бири бирине дал келмек түгүл таптакыр окшошпой калган учурлар көп. Режиссер Нарбото Анарбаев бул тасманы которууда ар бир каарманды жаш өзгөчөлүгүнө, актердук чеберчилигине карап кылдат тандап, ар бир сөзүн оң кайталатып окутуп жазгандыгын айтат. Бул жерде эң кыйыны бизге медициналык терминдер менен иштегенге туура келет. Анан экинчиси ар бир каарманда өзүнчө бирден актер актрисалар менен иштедик. Жатарман бир топ эле кыйын болду. Себеби биз Кыргызстанда сапаттуу бир котормо дубляж жасаганга аракет кылганбыз. Бул менен биз кыргыз элибизге, кыргыз тилине бир салмак кошолбуз деген бир ойдо. Аялыңыздын башка бирөөсү бар. Эмне? Тилекке каршы жубайыңыз сизди алмаштырып атат. Эмне деп төрөп атасың? Мен аялымды тааныйсыңбы сен? Хекимоглу тасмасы Түркиянын телеканалдарында жаңыдан эле коюлуп, көрүүчүлөрдүн сүймөнчүлүгүнө айланууда. 7-чи канал медициналык билимди арттырган жакшы тасманын лицензиясын расмий түрдө сатып алып, кыргыз тилине которууда. Каналдын башкы директору Алтынбек Жумаев которманы жандандыруу бул кыргыз тилинин өнүгүүсүнө эбегейсиз салым кошот деп эсептейт. Бул дубляж бул чоң чыгармачылыкты, анан чоң чыгымды талап кылат. Не дегенде бул жерде профессионалдуу үндү которуп профессионалдуу берүү үчүн бул жерге профессионалдуу актерлорду чакырыш керек да. Албетте бизде которулбайт эмес, көп эле телевидениялар которуп кинолорду коюп жүрүшөт. Бирок алардын мындай байкасаңыз сапаты же болсо мындай талабы аз да көрүүчүлөрдөн. Эмне дегенде ал жерде баягы эле каражатка, анан профессионалдуулукка кичине аянып коюшат да. Биз 7 канал буга аянбадык. Биз бул жерге эң мемин деген профессионал актерлорду чакырдык. Бул жерде фильмди режиссер өзү олтуруп алып дубляжда катышып отурат. Ошол
оригиналы қандай болса, түрк тілінде, қырғыз тілінде дағы, ошо оригиналдағыдай тембр, ошондой шум деп қойот, ошондой бүт коштолор менен болот да, кудай бирсе. Тасманы кыргыз тилине которуу, үн коштоо учурда дагы уланууда. Ал эми эфирден иш күндөрү кечки саат 8:00 көрсөтүлөт. Дем алыш күндөрү жана күндүзгү саат 12:15 кайталоосу бар. Азырынча тасманы кыргыз тилинде эфирден гана көрүүгө болот. Жылдыз Капарова, Темир Избасканов, 7-чи канал, Бишкек. Кыргыз гидрометтен маалыматына алайык, 4-5 ноябрда түнкүсүн аба ырайы кескин өзгөрөт. Көпчүлүк аймактарда мезгил-мезгил менен жамгыр жаап, өрөндөрдө жаан карга айланышы мүмкүн. Тоо этектеринде жана тоолуу райондордо кар жаашы күтүлөт. Кээ бир райондордо жаан-чачын каттуу жаашы ыктымал. Мындай туруксуз аба ырайы айыл чарба иштерин, автоуна, энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин жана жайыттарда малды кармоону кыйындатат. 4 ноябрда Кыргызстандын көпчүлүк аймактарында жаан карга айланат. Тоо этектерине жана тоолуу райондорго кар жаашы мүмкүн. Бүгүнкү берүүбүз дал ушундай маалыматтардан топтолду. Бул жана башка жаңылыктар каналдын сайтында, ошондой эле социалдык баракчаларына да жайгаштырылат. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат, кечиңиздер көңүлдүү улансын.